elde çok oldu. O şeyden sülü öşülü bulmasın. Çeçip dur o şeyden bitiriyordu. O şeyden var. Sen elde çok oldu var ama ol bu. Sen elde çok oldu var ama ol bu. Ançakça getirip. O. Cön ele biz konsert koyuyoruz. Sen var etske silerde kolda var da. Kişilerde kop koyula. El özü gel vatavu. Caldap gel vatavuz bakça verim. Yıl başında kudulların satiralarını sınğı alıp alarda cevapka tartış gerek degen oyun ex-deputat Meyirbek Miskenbaev aytıp çıkkan ele. Anın bul gebi jüyösüz degen Abdılda İmankulov kudulların talamın talaşıp ex-deputat menen talaş tartışka barganı ali esinizden çıkpagandır. Emi men konsert beri albay jürüm men üçün konsert koyucu zaldardın eşki jauk buluda deyit Abdılda İmankulov. Kudul'dun aytımında jıl sayın eki ret, güzündö jana jazda konsert berip jürgön. Bul güzdö берүүчү konsertin programmasını даярдагандан beri 3 ай ötüp bir okanı elge tartuulай албай jürgön кези. Ар кандай шылтоолор менен, ар кандай бут тозуулар менен концерттик залдарды бербей атышат. Мисалы үчүн мен спорт дворецке тиги күндү болжогонума 2 ай болду, бирок бүгүнкү күнгө чейин договорду бере элек. Филармонияга барып сурадым. Кайсыл күн бош, ушу бош күндү бир эки күн берсең мен концерт койсом деп Кыргызбай досум ал. Десем ал айтат, жок, бошобойт. Тиги сентябрда бош эмес, октябрда бош эмес, ноябрда бош эмес. Сен бош күнүңө айтосо десем, о жаңы жылдын жаңы жылга чейин жок дейт. А боптур жок болсо жаңы жылдан кийинки январь, февраль, март, апрель десем майгандын аягына чейин бүткөн бир. Бир да күн жокпу десем бир да күн жок дейт. Мен айттым сенде кайсыл күнү бош? Ошону айтчы мен ошол сен бош күнгө коеюн. Июнь, июль десем ал айтат июнь, июльга эми эл келбейт да дейт. Мен айттым сен эл келген келбеген менен сенин ишиң эмне? Мен сага главное арендасын берсем болду да сага. Аны мага кой. Сен только залды бер, илгеркидей эле мурдагыдай коюп жүргөн. Десем жок дейт. Мен билем өзүм деле анан мен мекеменин жетекчилерине мындай капачылыгым деле жок. Себеби ким мен азыр атын айтпайм, бирок кээ бирлери ачык айтышты. Бул администрацияда кеп болду. Силерге бербешибиз бергенге болбойт. Эгерде силерге бере турган болсок, мисалы үчүн мага бере турган болсо, концерттин бүткөндөн кийин биз иштен кетебиз. Кара тизмеге киргендербиз да, мен, Тынар, Курбаналиев, Рахман ушул төртө бешөөбүз окшойбуз да. Бул нерсе немеден кышындагы баягы депутат Мискенбаев менен болгон кайым айтуудан башталды окшойт. Ошондон бери ушундай. Бул кысым, бул куугунтук деп түшүнөм. Муну ар кимиси ар кандай болжоп атат, мисалы үчүн эл арасында ушундай дагы бир сөздөр бар. Силер Текебаевди көбүрөөк сындайсыңар, балким ошол кишинин коюп аткан эмесиби деген да ойлор бар. Мен муну ачык айтып коюшум керек. Кыргызстанда 15 жылдан бери мен Текебаевди менден көп ушактаган киши жок болуш керек. Бул ушак эмес, жамандаган. Мен жөндөн жөн бирөөнүн күнөөсүн көтөрүп же бир жөндөн жөн бирөөнү күнөөлөштөн алысмын. Текебаевди мен 15 жылдан бери сындап келатам, бирок бир да жолу бирөөдөн дубай салам айттырган жок. Вот себеби ал саясатчы. Биз Текебаевди жактырабызбы, жактырбайбызбы, жакшы көрөбүзбү, жаман көрөбүзбү? Кыргызстанда номер 1 саясатчы экенин моюнга алышыбыз керек. Ошондо Өмүрбек Чыркешевич айтты. Биз криминалга согуш ачтык, криминалдар менен согушабыз деди эле. Катуу тийди. Ой-ой-ой. Ошондон кийин криминалдар коркконунан түрмөдөн чыгып самолет менен качып кетип атышат. Пудул Абдылда Иманкулов айрым чыгармачыл адамдарга карата жасалып жаткан кысым Мээрбек Мискенбаевдин жеке иши эмес экенин белгиледи. Аны ал күчтеп коюп анан бери жакта карап тургандар бар да, бул өлүбө жиндиге белгилүү да. Мен күнөөм каерде экенин таппай атам да. Мисалы
Же бир арак бензин сатпасам, автомат көтөрүп ак үйгө барбасам, забордон секирбесем, мародёрлукка эгер болгон болсо, катыштыгым болбосо, ячейкалардан акча албасам, бир кылмышкерди самолетко салбасам, муну кой бербесеңер жакында өлүп калат деп айтпасам, аны 120 кой деп жазган бирөө болсо, аны айткан бирөө болсо, Мен демне күнөө дейм. Мен мисал үчүн айтып келген сөздөрүмдү билем. Мен мындан 6 жыл мурда айткам, вот 2010 жылкы президенттик шайлоо мыйзамсыз болду. Себеби бюллетенге талапкердин аты жөнү жазылган жок. Мен президент катары тааныбайм деп мен айтканым эсимде. Эми аны ал үчүн күнөөлүү боло турган болсом, президент кече өзү айтпады. Туурабы? Вот, мен айтып жүрөм, өй молдолорго да ишениш жок. Өйдөн кайылдын шарияты бир бөлөк, ылдый кайылдын шарияты бир бөлөк. Ар кайсы молдо өзүнө ылайыктап алган кайсы бийлик келсе, конституцияны өзүнө ыңгайлап куруп алгандай эле шариаттын деле биздин конституциядан айырмасы калган жок деп айтканым эсимде. Аны мен билем, 6 жыл мурда айткам. Эми аны булар өздөрү азыр айтып азыр өздөрү оңдоп атпайбы. Вот. Эгерде элдин эсинде болсо, 6 жыл мурда айткам, эй, кысалы, кыскан киши бай болот. Ак үйүмдө кыссын, көк үйүмдө кыссын, туурабы? Мына мен да кысайын. Мен уже кыстым момунту басып жүрөм мына мындай кылып. Туурап көрсөтүп бердим эле да, мына момунту басып калайын деп. Басайлы деп. Президент эми айтты да. Вот. Айырмабыз ушунда, вот. Только мен эртерээк айтып атканым, эртеге кеч айтып атканым. Саясат кошулуп болгон сатираны мен ойной албайм мисалы да. Ну полный башынан берки программаны эмес, бирок мен айтам да. Се болуп аткан окуяны айтышым керек да. Эл мага эмнеге келет? Мына мен 55-теги кишимин. Вот. Жылдыз болуп 2 жыл, 3 жыл кыйыны 10 жыл бар токтоп атат да, туурабы? Мен 55 жашка чыкканча эл мага эмнеге келип атат? Ошол эл менден бир нерсени үмүт этип келип атат да, ушул бир нерсени айтат, мен айтат болду экен деп эртеден кечке базарда жер тепкилеп суукта туруп тапкан 300 сомун 500 сомун бала чакасынан нан алып барбай мага берип келип атат. Анан мен аны элдин ишенчин макташым керек да, айтышым керек да. Мен аны токтотуп коем деп айта албайм. Мен кимдир бирөөлөрдүн ушундай нерсеси үчүн бардыгын ичиме катып бук болуп жүрүп өткөндөн көрө мен тарс айтып зато авири менен өлөм да. Өмүрүнүн көп бөлүгүн чыгармачылыкка, сатира аркылуу коомду тарбиялоого арнап келе жаткан куудулдарга маданияттын башка кызматкерлеринде көңүл бөлүнбөгөндүгү белгилүү. Жакында эле президент маданият кызматкерлерин сыйлады, бирок алардын арасында куудулдар болгон эмес. Биз кайсыл бийлик, кайсыл мезгил болбосун, куудулдар тагдырдын өгөй балдары болуп келебиз да. Мунундай нерселер
misal üçün Akayevtin mezgilinde ушундай бир суучу болгон. Ошол Акаев мезгилинде биз ошол мезгилдеги бийликтин мындай кадрлык саясаты туура эмес болуп атканын жана ким аким деген аким шайлоо деген интермедиябызда ойногонбуз да. Аны Аскар Акаев теледен көргөнбү же дискиден көргөнбү ушундай болгон экен. Анан бизди издетип калды. Филармонияда Кыргызстан боюнча губернатор акимдердин баары чогулган, министрлердин баары чогулган чоң жыйын экен. Анан президенттин немеси менен ошону ойнойсуңар деп чогулду. Мен, Рахман, Жамбыл, Манас, Раматов. Келип анан ойнодук ошондо. Филармонияда чоң жыйында президент катышып отурат. Анда Раматылык Асанат Масалиевич да түрүлө. Аскар Акаевич ошо залда отуруп, жанында Асанат Масалиевич отурат деле Масалиевтин санына чапкылап көзүнөн жаш акканча күлгөн. Минтип куугунтуктамак түгүл. Курманжан датканын тоюнда тетиги алайдагы ак босогодо Раматылык Жанибек Алыкуловду чакыртып алып өзү отурган боз үйгө. Президентке де өзүнчө боз үй тигилген да чакыртып алып ошончо неменин алдында өзүн тууратып ага колунда саатын белеке берген. Мала десте. Бакиевдин учурунда кээ бирлер айтып жүрүшөт, мындай неме ойногон эмессиң деп. Бакиевдин учурунда жанагы Россиянын авиабазасы менен Американын авиабазасынын ортосунда же нары боло албай, же бери боло албай кошомат кылып турган кезде биз ошону ойноп чыкканбыз. Бакиевдин учурунда Алабукага бир неме түрмөдөн чыккан немени аким кое коюп жана чолок аким деген сатираны биз ошондо ойноп чыкканбыз. Анын баарын көрүп Бакиев чакырып алып Рахманга жанагы Форт Транзит деген микроавтобус алып берген. Вот мынага балдарды салып алып ушундай немелерди сындарды айтып тургула. Бул керек деп. Биз азыркылардан машина сураган жокпуз, саат сураган жокпуз. Азыр сен берип аткан суроого нан сураган жокпуз, башка сураган жокпуз. Койсок мамлекетке акча төлөп атабыз, аренда берип атабыз, рекламага эле 200 миңден ашык акча кетиребиз. Башка болобуз. Но бизге ошону дагы мүмкүнчүлүк бербей атпайбы? Мен муну ушул президенттин саясаты же президенттин иши деп айткандан алысмын. Вот анын бизге чейингилигисин эметкенге убактысы деле болбосо керек мен түшүнүгүмдө да. Вот бир жакта бизде кыргызда ушундай нерсе бар да, баягы кошомат кылат десе баягы кошоматчылык оорусу ашынып кеткен оорулар бар да. Менде деле азыр кимдир бирөөнү ортого салып министрдиби, башканыбы же өкмөттөнбү, тияктан бияктан депутаттардан бы ортого салсам алар алып бериши мүмкүн. Бирок ушундай условия менен да саясий эчтеке айтпа, тигиндей дебе, мындай дебе деп. Анан мен өзүмө өзүм ишене албаган кишимин да. Кокустан эртең ошентип алып турганан кийин бирдемени айтып жүрсөм тигилерди куугунтуктайт да. Мен бирөөнү подставить эткен болом да. Вот ошол ошону менен эркиндик жок. Эркиндик эмес куугунтук деп түшүнөм. Вот. Азыркы эми болуп аткан нерсени бийликтин деп айтабыз да, башка кандай айтабыз? Вот, азыркы бийликтин куугунтугу саясатчылар же башка немелерге эмес бизге чейин түшүштү.